Аялдын иштегени жаман. Аялдын иштегени жаман, туура эмес. Эгерде эркек ар дайым аны акча менен, продукта менен, кийим-кече менен бүт камсыз кылып турса дагы эрине баш бербестен көчөгө чыгып кете турган болсо, өзүм билем өтүгүн төргөйлөм дей турган болсо, баш бербесе, бар жогу болуп туруп иштейм, карьера кылам, башка деп атса, бул жаман. Иштегени жаман чындыгында. Эр бар жокту берсе дагы иштеп атса, бул жаман. Эрине каршы чыгып атса. Бирок эркек өзү арак ичип алкаш болуп кетсе, көчөгө чыгып кетсе, балдарын карабай койсо, балдары ач болуп продуктага муктаж болуп отурса, аял киши не кылсын? Иштеш керек го. Тирүүлүк кылыш керек го. Балдары чоңоюп келип атат, сентябрь келип атат, кийим кылыш керек. Бир айдан бери эт жакшыраак жейдек, балдар эт каалап атат, мисалы үчүн. Эркек өлүп бүткөн, ар ким менен каалагандай жүрөт, каалаганы менен каалагандай ичип, чегип, билгенин кылып жүрөт. Ал учурда эркек киши кандай тили менен аялды сен иштебе деш керек? Ал арам жол менен иштеп атканы жок болсо, сойку болуп кетип атканы жок болсо, адал пешене тери менен балдарын багам деп атса, сен эркектик кылып бакпай атканыңдан кийин эркек болуп атса, көчөгө чыгып эркек үйгө келип аял апа болуп атса, көчөдө атанын ролун, үйдө апанын ролун ойноп атса, анан сен кантип айтасың, кантип жаман ой жүгүртөсүң ага карата? Эгер сен чындап эркек боло турган болсоң, аялың чындап аял болот. Эгерде сен чындап динде жашасаң, аялың эң жакшы, эң сулуу, эң татынакай, эң кооз, эң ыймандуу, эң периште болуп көрүнөт. Бекем.